биздин мамлекетибизде ушу эгемендүүлүк алганыбыздан бери биринчи ирет ушундай чоң мамлекеттик масштабтагы чоң стадиондун курулушу менен сиздерди тааныштырып коелу деп чечтик. Стадион 45 миң адамга эсептелген. Бул FIFA'нын дүйнөлүк футбол федерациясынын стандарты менен курулуп атат. Бул жерде стадионду курууга тартылган негизги архитекторлор, специалисттер булар Англия жана Турция мамлекетинен келишти жана алар көзөмөлдөп назират этип отурушат. Биздин куруучулар 90% жалаң кыргыздын куруучулары иштеп атышат. Бул жерде куруучулар үчүн 500'ден ашык атайын куруучулардын городогу курулган. Президентибиздин койгон тапшырмасы негизинде бул стадион 2 жылдын ичинде курулуп бүтүш керек. Биз бир 60 миллион доллардын тегерегинде куруп бүтөбүз деген оюбуз бар. Кыргызстаныбызда бүгүнкү күндө биз быйылкы жылы күзгө чейин 12 чоң стадионду калыбына келтиребиз жана 2 жаңы стадион курабыз.